Алам Меккеден башталган. Биринчи жаралган жер ушер. Ошон үчүн бу жерде Адам атабыздан баштап тарых бар. Балким анда Адам атабыздан мурда деп айтсак деле туура болот да. Адам ата жарал электе тарыхы жаралган бу жерде. Себеп дегенде Адам атамы бул жер менен асманды Алла Таалам ыйык кылып жараткан, Адам атабыз жарал элек болчу ошондо. Ошондо Меккени ыйык кылган Алла Таала. Урматтуу жамаат, мынал көчөнүн аты Шари Ибрахим Халил деп коет. Ибрахим пайгамбардын атына коюлган көчө ушул. Бунун параллельный көчө мына сол жактагы тоонун боору Хижра көчөсү. Хайюл Хижра. Себеп Ибрахим пайгамбар Каабаны курган, мына ушул көчө ушунун атынан коюлуп, наркы көчөнүн аты Хайюл Хижра дейт. Пайгамбарыбыз улуу көчүүсүн жасаганда, мына ыйык Меккеден нурлуу Мединага көчкөндө ошол жол менен көчкөн экен, тоонун боору менен. Ушундай эле кайткан экен да, Меккеме Кааба менен коштошуп, пайгамбарыбыз айткан, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга эмне көчкөнгө туура келди. Ушул жерде төрөлсө, ушул жерде чоңойсо, ушул жерде пайгамбарчылык берилсе, 13 жыл дават кылып турду. Куран 13 жыл ушул жерде түшүп турду. 53 жашында пайгамбар ушул жерден Мединага көчкөнгө аргасыз болду. Себеп дегенде мына жерден Меккеде Курайштер, бутпарастар пайгамбарыбызды батырбады. Куугунтуктады. Пайгамбарыбызга зордук, зомбулук кылып, Алла Таала акыры анан буйрук берди, сен көчкүн деп. Көрсө хикмат бар экен. Буга чейин пайгамбарчылык берилгенде эле ушул кабар берилген. Тиги Хадиче небиздин тайкеси бар эле, Варака ибн Науфал деген. Ошо киши айткан эле. Пайгамбарыбызга пайгамбарчылык берилгенде, ким ушул ла илаха иллаллага жар салса, ким бир жалгыз Алла Кудайга, жалгыз Алла Таалага сыйынганга чакырса, ага сөзсүз душмандык кылынган дейт. Анан кийин ошондо душмандык кылынган, жана ошо душмандык кылып коомунан чыгарылган дейт. То есть кууп чыгышканда, кууп чыкканга атайы ошо кысымдуулук кылганда, пайгамбарыбыз ошондо таң калган. Ава мухрижи я кауми, менин коомум мени ушул чыгарабы Меккен. Элдин баары мени жакшы көрүп атса, аманаткөй, чынчыл деп атса, мен эч кимге жамандык кылбасам, коом мени чыгарабы дегенде, ким ла илаха иллаллага дават берсе, ошого душмандык кылып чыгарылган. Аттиң ошондо мен тирүү болсам гана, мен сизге билек болуп бермекмин, сиздин диниңизге толук мен жардам бермекмин деп, ошо Варака ибн Науфал, о киши христиан болчу ошо күндө, ошо жылдары. Жана арабча немени Инжилди которот эле. Ибрани тилден араб тилге которот эле. Билимдүү киши болчу. Бирок карып калган эле. Хадиче небиздин ошо чоң тайкелери болот эле. Вот. Ошондой болгон туугандар. Ошентип кыскасы айтканда, мынал жерден ана пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам өтө мындай кармашуудан улам, анан ушул жерден немеге кеткен. Мединага көчүп кеткен. Көрсө Алла Таала Мединаны жактырып, Мединаны Алла Таала жакшы көрүп, пайгамбарыбызга буйрган экен, Мединага келип, Мединадан анан бүткүл ааламга ислам таркаган. Меккеден Мединага барган, Мединадан анан бүткүл ааламга ана исламдын куполу, илимдин кени, данышмандыктын борбору Медина болду. Мединадан бүткүл Африка, Азия, Европа бардыгына ошол убакта Мединадан алхамдулилла иман таркаган, адамгерчилик, илим, таквалык, боорукерлик, бардык баалуулуктар Мединадан таркаган туугандар. Бирок Мединага көчкөн себеби ушул болгон. Кийин бирок пайгамбарыбыз Мединага көчүп баргандан кийин 8 жылдан кийин кайра келип туруп Меккени жеңген. Меккени 8 жылдан кийин жеңген, бирок пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам Меккеде турган эмес, кайра Мединага көчүп кетип калган. Болбосо жеңип ушул жерде турса деле акысы бар эле, бирок улуу хижрат Алла үчүн Меккени таштагандыктан ошол хижратыбыз толук болсун деп Мединага көчүп, Мединаны сүйүп, Мединаны жакшы көрүп, Мединага дуа кылып, ыйыктыгына, берекесине анан ошо ойдон турган. Кудум ошондой пайгамбарыбыздын жакын жан достору дагы Абу Бакр Сыддык разияллаху анху, Умар разияллаху анху, Усман разияллаху анху, Али разияллаху анху, булардын бардыгы бул жакка кайра келген эмес.
Болбосо ушу мекени эле ушу жеңген эле. Бирок кайра биз Алла үчүн таштадык, кыяматка чейин таштадык деди да. Кой буяка келбейбиз деп кетишкен тууганда. Мына ошо наркы көчөнүн аты хижра. Себеп дегенде азыр биздин тарыхыбыз башталат, хижра менен башталат. Хижрат кылганга 1447 жыл болду. Канча жыл болду? Пайгамбарыбыз Меккеден Мединага көчкөн жылга 1447 жыл болду. Мына. Эстегенде мына районду Давар Кудей деп коет. Давар Кудей деп, Кудейде, онун нар жагына Кудей. Бул хадистерде, тарыхтарда келет. Мына ошо здание, сол жагыңыздарда здание турат. Мына ошонун артындагы ono здание Вакф Якупбек, имам Вакф Бухари деп коет. Мына ошол жерде кыргыздар ажыга турушат. Ажыга келгенде ошол жерде турушат. Түшүндүңүздөр? Основной мына ушул жерде Кудайга шүгүр кыргыздар бир 15 жылдан бери ушул жерге келсе, основной мына жерде офиси ушул. Ушул жерден көпчүлүк ажыларыбыз жөө эмеге барып турушат. Ана мына жактан ono наркы здание болуп эсептелинет. Баары жакшы, касиеттүү, бирок абзели, улуусу ла илаха иллаллах. Ал эми дуалар дагы аябай көп. Баары жакшы, бирок эң абзели, улуусу алхамдулилlah. Ошон үчүн качан дуа кылганда дайыма алхамдулилlah деп баштайлы. Алхамдулилlah деп Аллага мактоону айтып дуа кылганда адеби ушундай. Андан кийин пайгамбарыбызга салам салават айтабыз. Алхамдулилlah вассалату вассаламу аля расулилlah деп. Пайгамбар Аллага алкыш мактоо, пайгамбарыбызга салам салават. Андан кийин анан өзүңүздөн баштайсыз дагы үй бүлөңүзгө, бүткүл үммөткө дуа кыласыз. Мейли Алла Тааладан кечирим сурайлы, райымдуулугун сурайлы, разычылыгын сурайлы, бактылуулукту сурайлы, баалуулукту сурайлы, бардык жакшылыктарды сурасак, биринчи өзүбүзгө сурайлы, анан үй бүлө бала чакабызга сурайлы, анан бүткүл үммөткө, бүткүл адамзатка сурайлы. Иманды сурасак дагы, бейишти сурасак дагы, ийгиликти сурасак дагы, жеңишти сурасак дагы, бакытты сурасак дагы, бүткүл үммөткө. Ошону эч унутпайлы, тартиби ушундай. Пайгамбарыбыз айткан саллаллаху алейхи ва саллям, кимге Алла Таала бир жакшылыктарды берсе, ал өзүнөн баштасын, жана үй бүлөсүнөн баштасын деген. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн дайыма биринчи кезекте өзүбүз турабыз, андан кийин үй бүлөбүз турат, анан бүткүл үммөт турат. Жараткан Аллахым жар болсун. Мынаке таң Меккеде кандай деген бактылуу таң. Жашообуздун бир бөлүгү алхамдулилlah Мекке менен Мединада өтүп атат тургандар. Медина Кудай кааласа жакында барып калабыз. Мына Алла Таала ошондой касиеттүү, ушундай нурлуу күндөрдү Аллахым жашообузда көп кылган болсун. Ошон үчүн мына Меккеде кээде адам бекапар болуп, туура эмес сөз сүйлөй берет. Кээде бекапар болуп, туура эмес иш кыла берет. Кудай сактасын. Өтө этияттап жүрөйлү. Тилибизди этияттайлы, көзүбүздү этияттайлы, пейлибизди жана башкаларыбызды, кыял жоруктарыбызды этияттайлы. Бирөөнү капа кылып албайлы, бирөөнүн жүрөгүн оорутуп албайлы. Бардык Алланын коноктору, карасы болобу, агы болобу, кичинеси болобу, чоңу болобу, бизге жагабы, жакпайбы, Алланын коноктору, мейлиби? Ошон үчүн Алланын конокторун сыйласак, жараткан Алла Таала бизге сый көрсөтөт. Алла бизди сыйлайт тургандар. Ошон үчүн иншалла бирибизге өзгөчө бөлмөдөгүлөр, мына жамаат менен келгендер, бирибизге сабыр кылып, бирибизди жакшы түшүнүп, бирибиздин кемчилдиктерибизди көз жумуп коюп, мына кулк мүнөз ушул тургандар. Ушул жерде ала турган. Адам баласы болгондон кийин кемчилдигибиз бар. Азыр сапарда мына 26-сынан бери чогуу жүрөбүз. Инсан да, шайтан дагы бар. Шайтан болсо акырын бирибиздин айыбыбызды көрсөтө баштайт, бирибиздин кемчилдиктерибизди көрсөтө баштайт. Мынаны карасаң, сүйлөгөнү жакпайт, тамак ичкени жакпайт, отурганы жакпайт депчи. Бул бардыгы шайтандын бизди сизди алаксытып, арамга күнөөгө тыгып аткандын азгырыгы. Ошон үчүн Аллахымдан дайыма пана тилейли. Я Аллах, шайтандын азгырыгынан мени сактай көр. Шайтандын ушу жамандыкка чакыргандан мени сактай көр деп Алла Тааладан дайыма пана тилеп турайлы. Мына Кудайга шүгүр, алхамдулилlah, сабырдын түбү сары алтын дейт тургандар. Шүгүрчүгө Алла Таалам сообун дагы, неаматты көбөйтүп дагы берем дейт. Ошон үчүн намаздарды куп, жүрөгүбүздү салып, берип, дитибизди коюп окуйлу. Зикирлерди аябай Алланы эстеп кылайлы.
Bol biz günökörüz. Allah'dan geçirim surap turaylı. Ha? Hareket kılaylı günöden saktanganга. Küçüğüzdün jetişinçe. Jana ibadatları toluk kılganга hareket kılaylı. Kuda kalasa men Jabal-i Savr boyunca inşallah hazır 3. haftabızda uğup kalsın dep atam. Allah gelip kalgandan keyin al turалы başlap berem. Atak misali jalpı ibadatка uşu Allah Taaladan suraylı, ya Allah, menin жүрөгүмдү ibadatка aç. Menin жүрөгүмдү ibadatка koy. Ha, ibadatка menin жүрөгүm tartılsın. Hazır bizning жүрөгүбүз dünyögө tartılat. Ha? Bizning жүрөгүбүz bolsa günögө tartılat. Antkeni günögө şaytan kooz kılıp көрсөтүp, bizdi ушундай кылып койду тургандар. Ошон үчүн şaytandan paana tileyli. Ya Allah, şaytandын ar kандай kılıklarına meni sakta depçi. Man emne dep Peygamberimiz жооп берген. As-sabru was-samaha. Sabırdуулuk жана geçirimdүүлүк дейт. Караңчы. Ha, gayrattуулuk экен. Ha, берешендүүлүк экен. Мынаке, ушунун аты iman экен. Ошон үчүн иншалла мына кимдин сабыры күчтүү болсо, анын иманы күчтүү. Кимдин берешендүүлүгү күчтүү болсо, anın imanı güçlü, geçirimdүүлүгү güçlü olsa, anın imanı güçlü. Onun için daima elhamdülillah her bir yerde sabırlılık gerek olur. Yaratkan Allah Taala'nın buyruklarını atkarganga sabırdın salımı öte çoğun. Sabırdın salımı. İbadatka dagı sabır gerek. Günöden toktoganga dagı sabır gerek. Başkasına olur gelgende dagı sabır gerek. Oşun için alımdarımız aytkan sabırdılık degen 3 nersenin atı. Birinciden sabır biz düşünөбүз. Bирөөгө оору келди, жоготту, кайгыга учурап калды, иши жакшы жүрүшпөй калды. Мейниби? Буга да сабырдуулук. Туура, буга сабырдуулук бар. Экинчиси кандай десе, таат, ибадат, зикирге сабыр, дуага сабыр кылыш керек, умрага сабыр кылыш керек, зияраттарда сабыр кылыш керек. Бардык таат, ибадаттарда сабырдуулук керек. Мына орозого кармаган адам сабыры жок болсо ал кармай албайт алчы. Bir adam olsa karap turup, mınaki zikiri жок болсо ал oturup zikir kıla albayt da sabırı жок болсо şu toyuz. Mınaki oşon üçün bardık ibadattарга sabır gerek tuğanlar. Umraga sabır gerek mınaki, ziyaratlarga sabır gerek. Hem üçüncüsü kanday dese, günöden saktanganga da sabır gerek eken de. Men koy gıybat kılbayla koyunçu, sabır kılayınçı depçi. Men biröge jala japbayla koyun, anan görek sabır kılayın. Men uşu günöөнү kılgandan görek özümdü karmayın. Sabırdı manisi mınday da hasbun nafs deydi. Adam özü nafsisin karmagandın atı sabır. Nafsisine berilip nafsisine baylanıp deyibizbi, jengilip deyibizbi, nafsisine özü aldırıvergen, mına uşu sabırsızlık degen söz. Nafsini karmagan, mına uşu sabırdılığı eken da. Oşon üçün nafsini jengen, dünyönü jengen dep aytılar. Nafsini jengen, dünyönü jengen deydi. Şonun için aytkanı mınday da, düşmandı jengendi күчтүү deydi. Nafsini jengen kudrettүү deydi da. Anı kudrettүү deydi. Могущественный deydi ko. Nafsini özü düşmandı jengen сильный деп коет экен орусча. Орусча aytkanda. Ал эми nafsini jengen, al могущественный. Demek andan daha күчтүү, kudrettүү деген sözdün manisi da. Andıktan elhamdülillah Müslümanın yaşosu daima şükürde je sabırda. Şükürde je sabırda. Ursa kaçtı, sabır. Çankadık, sabır. Kütüp atabız, sabır. Müslümanın daima je sabırda, je şükürde. Kursağı ustok, aga şükür. Çankagan yokpuz, buga şükür. İşlerimiz yaxşı жүрүшүп кетет, şükür. Toktobay кетет, şükür. Müslüman sözsüz sabır je şükür. İşler biraz toktop kaldı mı? Yança жүрүшпөй kaldı. Buga ne kılabız? Sabır kılabız. Sırası жүрүшүp ketти, buga ne kılabız? Şükür kılabız. Erteme настроение жақшы. Buga ne kılabız? Şükür kılabız. Erteme настроение biraz начар болып kaldı. Жақшы уктay албай kaldı. Жаман түш көрүп kaldı. Buga ne kılabız? Sabır kılabız. Müslümanın 24 saat yaşosu sabır menen nurlanat, şükür menen nurlanat, sabır menen kozdolot, şükür menen kozdolot. Müslümanın 24 saat yaşosu şunday da. Bir, bu ikincisi ki
musulmonni 24 saat yaşosu ilim menen zikir. Bul degeni musulman 24 saat yaşoda ilim alat eken, bilip yaşayt eken. Adal emne, aram emne, makul bu. Oşonda ile zikir Allah'ını estep yaşayt eken. Musulman Allah'ını estep yaşayt eken. Aynen hada eslerge oğul atamla birinci hafta olsun. Bak döletsin var mı? Sio. Akırın ayda çoğu getiriyoruz. Bismillah, Allahu Akbar, yallah. Sizlerge oğuldu mu? Bayandama oğuldu mu? Uqtağanlar da uqata mı? Oşol jağın aytqıla, oşol jağın. Xudaga şükür ha. Allah'ın jolunda ıyık Mekke'de uqtağan da ibadat. Korkpay uqtay bergile. Uruşa turgan kişi yok bu yakta. Men tolka maqtayım, uqtağandır da maqtayım. Allah razı olsun. Maşallah, жүрüңüzler. Daima ıyık Mekke'ge kaçan gelseniz, Medina'ga kaçan gelseniz, настроениeni 5 kılıp жүрün. Вообще düşürmem. Biri düşürse de düşürmeye koyun. Oşun için inşallah Xudaga şükür yakta göңülüңüzde açık жүрüңüz. Allah'ın konoğusuz. Allah Taala'nın en ıyık yerinde, en жақшы görgön yerinde. Ошол жерде жүрөсүз. Allah en süygön yerde жүрөсүz. Oşun için inşallah настроениeni 5 kılın. Вообще 5 kılın. Elhamdülillah dep. Göңülüңüzde açıp, manayınızı jarık kılıp, ıldiyodan çamça işler olsa, ya al pütöt, pütpese Allah'ın kalosunda al. Dünya ol pütkön emes, pütpeyt de oşun jürö beretem. Bırak elhamdülillah biz ağa alaqsıp, biz oşoğa buzulup, biz oşoğa bir kaygırıp, oşun için biribizde kapa kılıp, geregi jok ala. Al вообще geregi jok anıç. Anan görök musulmandın göңünün götörgöndü үйrөнöylü. Musulmandın kaygısın bölüşköndü үйrөнöylü. Musulmanga payda jetkirgendi үйrөнöylü. Tuganda. Sebeptende musulman Allah'ın aldında öte bağlı, öte kadırlı, öte bağlı, öte kadırlı, öte şarapatlı. Şunun için Peygamberimiz Kaba'nı görgönde, uşu ıyık Kaba, bardık adamzat sıylaydı, bardık adamzat urmatlaydı, bardık perişteler sıylaydı, bardık cinler sıylaydı. Jaratkan Allah Taala özü sıy görsetkön, urmat görsetkön. Bir gündörden birinde Peygamberimiz aytdı, ey Kaba dedi. Sen ayavay pakizasın. Jıtın ayavay jıpar jıttı. Senin kadırın öte jogoru. Birok musulmandın kadırı senden jogoru dedi. Karaç. Kabaga aytdı. Musulmandın kadır barkı senden jogoru dedi. Uşundan ulam Allah Taala aram kılgan dedi. Musulmandığa turalı jaman gümön sürөгөндү Allah aram kılgan dedi. Karaç. Ошондуктан Allah Taala musulmandın mal canın, musulmandın abroy avirin aram kılgan dedi. Manisi kanday? Musulmandın mal mülkün anın razıçılığısız, şariattın görsetmösüz alıp koygon aram bolot. Mel uğurdap aldı, korkutup aldı. Bunun bardığı aram. Ana. Ekinçisi kanday? Musulmandın canı aram, kanı aram. Bu degen musulmandı urgan, musulmandı kordogon, bu aram bolup eseplenilет tuğanlar. Üçüncüsü, musulmandı şıldıngdagan, musulmanın üstünden gülgön, musulmanga at koygon, musulmanga maskarlagan, bular bardığı aram bolup kalat tuğan. Oşun üçün, elhamdülillah gelingizler oňolu joluna tüşöylü. Gelingizler biribizde sıylagan jolga tüşöylü. Oşun üçün musulman daima жақшы oyda taňattyrat. Daima жақшылыk kaalap taňattyrat. Kança taqdyrybızda taң bolsa, her bir taňdy Allah'a жақшылыk kaalap, Peygamberine жақшылыk kaalap, Allah'ın kitebine, Kur'an'a жақшылыk kaalap, Allah'ın mana musulmanların jetekçilerine жақшылыk kaalap, kalayık jalpı musulman eline жақшылыk kaalap taňattyraylı da. Mına Peygamberimiz şunu aytkan. Oşol mına din dep aytkan. Kim жақшылыk kaalap alsa, al bizden emes dep koygan. Bizden emes dep koygan. Tugandar, mına aldıdağı turgan to Jabal Savr dep koyat. Ne dep koyat kene? Просто uktagandарды kichine oýgatып koýarlar, görüp kayra gözün jumşata bersin. Gözde bir açıp koysun,
Görgönden keyin gayra jumup alsın. Bolabı? Süйлöштүкпү? Janыңыздагыларды кичине көздү ач деп ататтамыла деп кой, болду. Көз деле ачса болду. Кулак ачылат сөзсүз. Göz açılsa kulak açılır. Kulak açılsa жүрөк açılır. Kanday dediğinizde. Bunu aldıdağı uşul to Jabal Savur degende. Savur degen ögüz degen söz. Bul to ögüzgө okşoş. Tigi gün çıkış jaktan karasaňızçı. Bunun tarixi, kasiyeti Paygambar uşuğa çıkkan. 3 gün turgan. 3 gün jaşıngan. Uşul jerde 3 gün Allah Taalaga gayrılgan. Mekke'ge kaçıp jönögöndө, göçüp jönögöndö janında Abu Bakr Sıddık razıyallahu anhu var ele. Özü sol jak tarafta Medinaçı. O Kaaba'nın saat hazır sol jakta turatna Kaaba. Kıblabızçı. Oşonun nar jak sol jak tarafında Medina. Paygambar Medina göçütkanda teskeri 180 gradusga başka joldu tandagan. Sebebi alар arkasından düşüp Paygambarımızı öldüröbüz degen. Paygambarımız ыкманы özgörttü dagı bul jaka kelgen. Bu jerde turup arkasından oşo Mekke müşrikleri Paygambarımızı kim öldürüp gelse 100 başına 100 tö saygan. Paygambarımız uşul жерге çıkıp şu toğunun üstünde ünkür var. Ne var eken? Urmatlı jaştar, özgöçü erkekler çıkıp gelip koyuş gerek bir jolu. Başka bir vaktlarda gastinicsada jata berбей, mına жерге 3-4 kişi olup Jabal Savurga ayda desеңizdер, taksiler ayda taşlap koyat. Tüne düşös dagı, krossovkini giyin, golga bir baklashka sunu qarmaң, bismillah degende çıkıp gelin. Bирок kimdin tizesi orusa, beli orusa, davleniyası olsa, uşul жерге gelip dua kılıp ele gayra kete versin. Çıkpay eleçi. Agerde mümkünçülük var, jaşlar var, güç kuvvet var. Azı taş çaynay turgan uçurları, al uçurlarda çıkıp koyuş gerekten. Keyin anan çıga alбай turgan gün gelip kalat. Şoň üçin bir Paygambarыбыз çıkkan eken, Paygambarыбыз jaşıngan eken, Paygambarыбызды bul too görgön eken, Paygambarыбыз şu toğun üstünde baskan eken, ke men daha bir basıp koyayın. Paygambarыбыз baskan jerde men daha basayın dep çıkıp koyuş gerek da toğanda. Mına oşo Jabal Savur dep. Unutpayбызбы? Ne degen kene? Jabal Savur. Sol jaktagı ayıldın atı, uşul mikrorayondun, uşul emenin atı, kvartaldın atı Hicra. Bayağı göçö Hicra göçö bolçu. Mınal ayıl Hicra ayılı. Sebep Paygambar şu şeyden köçü jasagan, oşonun için Hicra. Köçünü Hicra degenin manisi köçü. Manisi kanday eken? Köçü. Mına uşul jerde emne üçün 3 gün turdu karaňyz emi. Uşul jerde turganda arkasından kapırlar izlep gelişti. İzlep gelip ünkürdün içinde Paygambarыбыз menen Abu Bakr Sıddık razıyallahu anh'ı jaşınıp turuşat. Alar geldi dagı üstünen geldi. Abu Bakr Sıddık razıyallahu anh aytat, egerde bul kapırlar özünün putun mınday ele başın ıldıy kılıp karaganda bizdi görmek deydi. Bizdi görüp kalmak deydi. Özünün daşı putun karagandaçı. Bирок Allah Taalam kimdi saktayın dese anı hiç kim göre albaydı. Allah Taala kimdin abirini atsa anı hiç kim saktay albaydı. Kanday oldu? Paygambar sallallahu aleyhi ve sellem'de kutkarış üçün, saktaş üçün bir kögüçkön gelip durup cumurtka taşladı. Eyvah. Bir kögüçkön gelip cumurtka taşladı. Andan keyin jörgömüç gelip durup jelesin jaydı. Karaňızçı. Ana bular oyladı, bu japayı kögüçkön, bu jakta jumurtka adam balgan bar jerge taştabaydı. Ama jele olsa jağıp turat. Bu yerde hiç kim jok eken de ketip kaldı. Gördünüz mü? Allah Taala oşo arkılуу mınандай jön ele saktap koygan. Allah kimdi saktayın dese bardyk nerse saktagan hareketinde olup kalat eken. Kimdi jok kılan dese her bir nerse jok kılgan hareket bolup kalat eken. Mına oң jaktagı toğuңuzlar uşu Savur degen too. Mına eldin bardyk uşu yerge ziyarat kılıp atat. Avtobusunu barın görüp atasızlar. Mına oң jaktagı biyik too Jabal Savur. Paygambarыбыз 3 gün uşul jerde turgan 3 gün oşol jerde tamakты
Abu Bakr Sıddık radıyallahu anh'ın kızı Asma degen enemiz. Kim degen? Asma. Ayşe enevizin necesi olur. Ayşe enevizin necesi Asma. Boyunda var hele. Boyunda bolup turup dağı tündösü. Peygamberimiz menen Abu Bakr Sıddık radıyallahu anh atasına 3 tün boyu tamak taşıgan. Bu şerge çıkıp kayra taң erten düşüp basa öğretele Mekke müşrikler uktap atkan uçurda. Oşo Asma enevizin bel boğusu var hele. Oşo bel boğunu ekiге ayırgan. Birine Peygamberimizge azık, ikincisi atasına azık. Oşonun üçün Asma enevizden lakabı Zatun Nitaqayn. İki belbo iyisi de vat koyulup kalgan. Eneviz oşo menen tanılgan. Asma eneviz qanday tanıtır? Zatun Nitaqayn. İki belbo iyisi dep. Bul Asma eneviz bulçe Zubayr ibn Avam dep 10 kişiге Peygamberimiz beyişlik dep kuş kabar bermedi. Esinizlerde barбы? Oşonun biri Asma enevizin güyösü. Asma enevizin güyösü. Anam bunun Abdullah ibn Zubayr degen batır bolgan. Oşonun apası. Medina'dagı birinci törölgön bala. Abdullah ibn Zubayr. Törölgönde musulmanların öte çoң bayram kılgan. Takbir aytышкан. Bardığı Allahu Akbar dep. Sebep degende jööттөр mындай söz tarqatышты. Medina'daç. Biz musulmandardı sıyqırlap koyduk. Dualap koyduk. Kara dualap koyduk. Bular balalı bolboyt degen. Şunday kılıp koyganбыз dep kıyınsınıpçı. Biroq Allah Taala elhamdülillah qanday balalı bolboyt. Asma eneviz o şerge barganda birinci töröp atpayбы. Törөгөндөн ana alardın sıyqırlan uğulbay kaldı o. Ne öyle olup atat? Dırıldap atau je çuruldap atau? Mikrofon жақсы ғой. Так, азыр 1 2 жок, башка да самолет эме, автобустар угат да. Азыр. Азыр эми кандай болду? Угулбай калды. Бисмилlah айткылачы анда. Bismillahirrahmanirrahim. Эми кандай болду? Ya, mına Bismillah'ın bereketi. Sizler de avliya desem bir şey mi yatasınlar? Yemi anda kimdiki işte verse al özünükünü ölçürüp tamırsın. Avliya sağır desem bir şey mi yesin hala? Ben bir dostum var öyle. Kayırden eken aytpayla oyna. Başka uluttan. Anam biri maşallah derviş de aytar. Men dostlar o tuğanlarga men avliyam desem bir şey mi yatattam ulan? Qanday desem deydi. Qantip jetkilip düşündürsem deydi. Sen alarga düşündürüp öyle oydadın. Sen avliyalığını Kuda kalasa Allah Taala öz düşündürüp de. Tak. Da oң jактагы Mustaşfa Nur dep koyat. Nur degen больница ушул. Acılar gelgende uşlarının bardыгы ушул жерде бекер дарыланат. Бул падышанын атынан атайы бекер дарыланат. Ошол bir 2-3 milyon acı gelse эми bir айдын içinde ооруп калат да эми. Кээ-бирлер операция болуп калат. Татаал чоң операцияларга туура келип калат. Ошолордун бардыгына дары дармеги операциясы бекер. Машалла, бул дагы болсо дагы үммөткө кылган жакшылыгы. Алла разы болсун, кабыл кылсын. Ушул жердегилер машалла алып келип жүрдүк. Acılarыбызды bir enebиз bir жолу эртең менен 84-тө 87-де эле bir enebиz бар эле. Acı бүткөн эле. Бүткөндөн кийин саарлап тараталып тайып кетип жан башы сынып калыптыр да. Карылыкта анан кийин ушул жерге алып келдик. Одеялага көтөрүпчү. Бияк неме кылып. Ошон үчүн мурда баягы acıга келгенде acılar кээ-бирлер ушул ооруп калса, ушул жака жөнөтүп, ушул жака алып келип, дарылатып, анан кийин Кыргызстанга жиберип турат да. Rajixi meçitke geldiңерби? O баягы Сулайман Rajixi деген бай апасынын атынан мечит курган. Танышып келип намаз окуп кеттиңерби? Ичи кандай экен? Жакшыбы? Керемет бекен? Alhamdulillah. Мына ошонун жанынан өтүп атабыз. Осо да эстетип коеюн дедим, мына оң жагыбызда ошонун мечити. Бул киши машалла өзүнүн мал мүлкүн
balдар kızlarına kichine bölüp berip, kichine ele milyardta bulardaş. Anan keyin kalganın bardığın bütkül dünyadagi musulmanlar kıyamet günge çeyin paydalansın dep vakıf kılıp koygan. Vakıf degeni jeke mülkten çıkıp Hudaydın mülküne girdi degen söz. Bunun iyisi Allah degen söz. Boldu. Men baldarım dağı eli kıla albayt, muraska dağı bölünbeyt, satılbayt dağı, beleke dağı berilbeyt. Uşun atı vakıf dep koyat. Ne dep koyatken? Vakıf. Mına uşunun bardığın kurdurup, saldırıp vakıf kılıp koygan. O kişi maşallah tirүү. Ölgön elek mi? Ölelek mi? Şu gete bir 90'dan ötüp kaldı. Şu bir top yaşka çıkıp kaldı. Bu öte çoğun maşallah tarih jaratkan, bereşen, mart, mart musulmanlardan da uşundaylar maşallah bolat eken. Emi başka mamleketke acılarga men esimde var. Kança acı gelse oşonun her birine tamak berilet uşun atынан beker. Her birinde sukoy payoktar olur. Suusu, azırkında sok, içinde kurma, anan keyin mınal içine buluşka, içinde de uşunday nerseler, balı var, kaymağı var. Uşunday kılıp durup furalar gelet dağı beker tarkatılar. Maşallah uşunday bereşenler bolat eken. Allah razı olsun. Bol olsa tarixini uğup жүрсең, uqsаңızlar gerek. Qanday болып çoğayıp demey kılgan. Hazır Kudayım buyursa Arafat'a get otağız. Kayaka? Dağı bir jolu. Hazır emi andan keyin Muzdalifaga barabız. Qayerga barabız? Kırgızstan'a barganda aytып bere alabızbı şunu? Başkalarga men aytып berişim gerek. Alarga davat berişim gerek. Düşündürüşüm gerek degen maksatda uqsаңыз, esingizde kalat. Olsa bayağı atım nele de onan esте kalbay. Muna Jabal-ı Savur degendi gördük. Hazır inşallah Kuda kılsa Mina degen jerge barabız. Bayağı biz bunu uqpagan sözler de bular. Jamarat deyt. Jabal Nur toğusu deyt. Bunda uqqan emesmiz de. Oşun için ya. Munalarda maşallah oşun için attardı jakşı estep kalışыбыз gerek. Qayerge bardыңар dese anan baldarga da aytып beresiz. Mına Mekkedegi ziyaratga ушундай жерлерди көрдүk, ушундай сөздөрдү уктук. Депчи. Мынал жол шул өзү Таифка алып барат. Каяка алып барат экен? Таиф деген 110 километр Меккеден. Деңиз деңгээлинде 2000 километр. 2 kilometre degen 2000 metr. Biyik. Mına lazım. Sizlerge mında çapыс görüngönü menen. Aybay biyik toolorу var bulardın dagıçı. Kar jagan jeri var. Jamgır jagan jerleri var. Biyik toolorу var. Oşo toolorдун biri oşo şahar jaygaşkan Taif dep koyar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jö bargan jer oşol. Mekke'den Peygamberimiz ne kılgan eken? Jö bargan. Gaş kılgandagı oşol jerge barıp durup Kıdır barıp davat bergen. Okuyamınday bolgan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de yaşap turganda iki tiregi var ele. İki kanatı var ele. Üydün içinde Hadiçe enemiz ele. Peygamberimizin en yaxşı görgen jubayı. Hadiçe enemiz birinci İslam'da kabul kılgan ayal. Ayavay mal canın ayavay Allah'ın dinine sarttagan ayal. Peygamberimizin birinci günden tartıp akırkı gününde çeyin jardan bergen ayal. Oşol ayal enemiz ötüp ketet dünyadan. İkincisi Abu Talib. Peygamberimizni çoğoytkan kişi. Avası, atası menen bir tuğanı. Hazret Ali'nin atası olan. Hazret Ali menen razıyallahu anhu. Peygamberimiz ataları bir tuğan. Ataları qanday eken? Abu Talib menen Abdullah eko bir tuğan bolat tuğanlar. Eko bir tuğan.
Ошол Абу Талиб иманга келген эмес. Бирок исламга жардам берген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга өзгөчө жардам берген. Меккеде Абу Талибтин авторитети күчтүү болчу. Пайгамбарыбыз дават берип баштаганда, мына бут сөлөкөтүңөр, өзүңөр колуңар менен жасагансыңар, бул Кудай эмес. Силер өзүңөр жасап алып сыйынган, кандай бул акмакчылык? Өзүңөр ошо таштан чегип алып, таш алып, же укпайт, же сүйлөбөйт. Ал силер өзүңөр жасадыңар го аны. Ошого сыйынасыңар мен. Анан көрөк жер асманды жаратканга сыйынгыла. Шерigi жок, кудурети чексиз Аллага сыйынгыла. Деп бир Алла Таалага дават бергенде, бул Меккедеги мушриктер Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга токтоп тур, буну ордуна коёйлу деп анан киришет дагы, бирок Абу Талибтен коркот. Кимден коркот экен? Абу Талибтен коркот дагы, Пайгамбарыбызга бир нерсе кыла албайт. Себеп тигин авторитети күчтүү. Анан мындай кылып, ошо Абу Талиб өзүнө келип айткан күндөрү болгон. Мына иниңи кой деп койгун. Биздин ушу кудайчаларыбызды жаман сөгүп атат, тилдеп атат, ар нерсени айтып атат. Болбосо биз ордуна коебуз дейт. Абу Талиб айтат, мыналар ушундай деп атат, ушу даватыңды токтотчу дейт. Күндөрдүн биринде Абу Талиб айткан. Ава токтот деп атканда Пайгамбарыбыз Абу Талибке айткан. Ава деген, мен бул даватымды токтото албайм. Булар колунан келбейт. Эгерде даже айды күндү оң колума коюп берсе, айды сол колума коюп берсе, ошондо да токтотпойм деген. Анан булар болсо айткан Абу Талибке келипчи. Бул Мухаммад иниң эмне үчүн дават берип атат? Эгерде мансапты кааласа биз жетекчилик кылып алайлычы, даватын токтотсун. Эгер байлыкты кааласа, биз мына Меккедеги бардык байлыкты топтоп берели, биздин эң байыбыз болот. Эгерде ушу даваттын максаты үйлөнүү болсо, Меккедеги сулуу кыздардын бардыгын коюп берели, каалагандай үйлөсүн. Абу Талиб айтты, мынандай деп атат. Ушу даватыңды токтотчу десе, Пайгамбарыбыз айткан, мен анын үчүн келген эмесмин. Мен Аллахтын динин жеткириш үчүн келгенмин. Мага мансап, бийлик, байлыгынын башка нерсесинин кереги жок. Мен буну токтото албайм. Жада калса, эгерде күндү оң колума, айды сол колума коюп берсе да мен буну токтото албайм деген. Ошентип бирок алардын ортосунда кандайдыр келишпестиктен болуп тургандагы Абу Талиб өтүп кетет дүйнөдөн, өлүп калат. Хадиче энебиз менен Абу Талиб 1 жылда өлөт. Макулбу? Экөө тең тиреги болчу да. Эки тиреги кулагандай, Пайгамбарыбыз ошол жылды кайгы жылы деп жарыялаган. Кандай жылы деп жарыялаган? Кайгы жылы. Амал хузн деп коет, кайгы жылы деп жарыялады. Себеп дегенде өтө чоң жоготуу болду. Хадиче энебиз жанында дайыма көңүлүн көтөрүп, бардык нерсесин берип турат эле. Ал энебиз өтүп кетти. Абу Талибти аз айтып бердим. Бул киши өтүп кетти. Абу Талиб мусулман болуп өткөн жок. Бирок Хадиче энебиз мусулман эле. Алланын саламы келген, Алланын разычылыгы келген. Ошентип экөө өтүп кеткенден кийин, анан кийин буларга табылбай калды. Ана душмандыкты күчөттү. Тиреминада таянганы, колдоочулары жок болду. Эми мынаке деп туруп, булар душмандыгы күчөйгөндө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ушу Меккеден Таифка мына азыр кетип аткан жолубуз. Түп-түз кетсек 110 километрде Таиф бар, ошол жака сапар алды. Эмне үчүн? Таифта арабтардын эң кыйын уруусу жашайт эле. Бану Сакиф деген. Ошол эгерде иманга келсе, арабтардын жергесинин мына баарында иманга келет деген үмүтү бар эле да. Күчтүү, таасирлүү уруу болчу да. Бану Сакиф деген. Ошо Бану Сакифке ушу үмүт менен барды, бирок ал жакта
пайғамбарыбыз ойлағандай болбоду. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жалпы елге эле барып дават бергендин ордуна барып аттуу баштуулар менен сүйлөштү. Ушулар иманга келсе, ушулар менен сүйлөшөйүн, уят. Bir коомго келсе, барып эл аралап кирип кетпесин. Bir шаарга келсең, эшигинен, дарбазасынан кир дегендей, аттуу баштууларын топтоп сүйлөштү. Бирок алар кабыл кылбады. Өтө копол, орой мамиле кылды. Баягы коому кууп чыккан сенби деди бирөөсүчү. Экинчиси айтып, баягы жалганчы сенби деди. Үчүнчүсү да ушундай балакет сөздөрдү айтып, пайгамбарыбыздын даватын уккан тиякта турсун, жүрөгүн ренжитип, алардын бардын четке кагып кетирди. Пайгамбарыбыз анан булардан болбойт экен деп, анан жөнөкөй элге дават кыла баштады. Жөнөкөй элге дават кылганда тигилер пайгамбарыбызга каршы салып койду. Шылдыңдап, кыйкырып, ышкырып, түкүрүп, акыры анан кийин барып таш боронго ал таш менен уруп, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошо Таифте эсинен кеткен. Денесинен чыкпаган жерде кан чыгып кеткен. Мына ошондой күн оор болгондо Жабраил периште асмандан түшкөн, тоолорду башкарган периште асмандан түшкөн. Мынакей айткан, Алла Таала сиздин даватыңызды укту, алардын кылган мамилелерин бардыгын көрдү. Ошолардын бардыгын айтып туруп, эми мына тоону башкарган периштени мен менен кошо жиберди. Таиф деген шаар эки тоонун ортосунда эле. Сиз буйрук берсеңиз, экөөнү мындай кылып бириктирип коет деди. Bir тирүү жан калбайт деди. Пайгамбарыбыз айтты, жок деди. Мен ал үчүн келген эмесмин. Тескери дуа кылыш үчүн келген эмесмин. Мен булар эгерде иманга келбесе, булардын белинен чыккан балдар ошолор иманга келет деген үмүттөмүн. Я Алла, мен өзүмдүн алсыздыгыма арызданамын. Сен эле наразы болбосоң болду деп пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам ошолорго тескери дуа берген эмес. Наоборот, жакшы дуа берген. Айткан, Алла хидаят берсин. Булар билбей ушуну кылып атышат деген. Эми пайгамбарыбыздын дуасынын берекесин көрүң. Өздөрү иманга келбеди. Булар белинен чыккан балдары иманга келди да. Ошонун белинен чыккан пайгамбарыбыз дуасынын берекесинен белинен чыккан балдардын бири Кутайба ибн Муслим Орто Азияга исламды алып келди. Орто Азия исламды ким алып келтир? Ушул жерде, ушу Таифтик болот ошол. Ошол баягы пайгамбарыбызды таш менен ургандардын балдары болот ошол. Пайгамбарыбыздын дуасынын берекеси менен мына ошолор алхамдулилла мынакей немеге келгендер да. Келип машалла мына карап Орто Азия, бардык Орто Азия ошол кишинин баны ошол Кутайба ибн Муслим деп. Кутайба ибн Муслимге бардык ошо пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын дуасынын берекеси болгон. Мына ошо Таиф деген ошол. Мына Кудай кааласа эми мына Арафат өрөөнүнө келип калдык. Кайерге келдик эй? Арафат өрөөнүнө келдик. Кичине уктап агыла эми. Гостиницада да уктайбыз буюрса. Кичине уйкуну курбанчылык кылып койгула. Машалла, машалла. Мына сары көрүп атасыздар, она сарыларды. Сарыны каяктан көрүп атасың? Кана карагылачы кана. Ойголор көрүшү мүмкүн, бирок уктагандар точно көрбөйт муну. Мына сары да ошо сары жазылат го. Ошол Арафаттын границасы. Нар жагына ажы, нар жагында туруп калса ажы болот, бер жагына туруп калса ажы болбой калат да мына. Бул границаны Жабраил периште келип Ибрахим пайгамбарга көрсөткөн. Анан пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам көрсөткөн. Пайгамбарыбыз сахабалары келип мына ушу граница. Ана эски көрдүңүздөр, аркалар бар. Ана эски таштан. Эски аркалары бар. Мына Арафаттын майданына кирдик тугандар. Ажылар ушул жерде эрте менен келишет, күн батканга чейин болушат. Өзү Арафа күнү, Арафанын убактысы түш огондон күн батканга чейин. Түш огондон күн батканга чейин ушул жерде туруу важип болуп эсептелинет. Ошол 2-3 миллион калк бардык ушул жерге жайгашат. Бардык ушул жерде Арафа күнү мына ушул жерде Алла Таалага жалбырап, дуаларда, зикирлерде алек болушат. Анан Кудай калса бунун чечмелегени, тарыхтары азыр бардык берки жамааттарда келсин, алар дагы уксун, анан айтып берем, ага чейин зикир. Ла илаха иллаллах. Ла илаха иллаллах.
La ilahe illallah. Subhanallah. Subhanallah. Allah'a en jakkan sözlerden biri Subhanallah. Allah'a en jakkan sözlerden biri Elhamdülillah. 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 Uşul söz bütkül dünyanın baylığından joğarı durat. Elhamdülillah. Aytkan sayın beyişinizde bir daraktı gelet. Elhamdülillah. Allah'a en süykümlü sözlerden biri Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Peygamberimiz aytkan kimdin akırkı sözü la ilahe illallah olsa ağa dozok otu aram beyiş vacip bolat degen. La ilahe illallah. Oşun üçün ölüm kaçan, qayerde gelerin hiç kimimiz bilbeybiz. Şimdi daima tilimizde la ilahe illallah. Şunu aytıp jüröylü. Tilimizni göndüröylü. La ilahe illallah. Sırası tilimizden uşu çıksın. Her bir uçurda. La ilahe illallah. Başka nerseni ayta örbey, bir kişine bir nesi olup ketsek, uşu göndürüşüz gereken tilimizde sırası. La ilahe illallah. Kırsıktı görüp kalsak. La ilahe illallah. Bu dünyaya adam geldi, görüp kaldık, perzent geldi, neriste geldi. La ilahe illallah. Bu dünya adam ölüp kaldı, adam ölgen adamdı gördük. Ne deyiz? La ilahe illallah. Ne deyiz? La ilahe illallah. Daima. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Oho, bu Arafat'a kim gelip ketpedi? Im ne degen paygambarlar, im ne degen sahabalar, oliyalar. Oy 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 oy. Kança жылында kılgımdan beri. Adam atağız menen ova enebиz tanışkan yer uşer. Jolukkan yer uşer. Günölöründe toba kılgan yer uşer. Allah Taalaga jaldırap jalvıragan yer uşer. Duaları kabul bolgon yer uşer. Paygambarыбыз peşinden gün batkanга çeyin dua kılgan yer uşer. Kur'an-ı Kerim'den dindi toluk kılıp düşürdüm dep Allah Taala kabar bergen yer uşer. Ya Rab. Kim 4 jolu ya Rab dese Allah aytatken. O pende men tayarmın aytçı ne deysin özü deydi. Mına Arafat'a salkın mezgilde geldinger. En salkın mezgilde geldinger. Kuday berdi sizlerge. Arafat'a salkın mezgilde geldinizler. Allah Taala'm berdi deyim. Oylap oğula, uşa Arafat uşundayla ola toqşaytdı. Sizlerde özü bir iyunda bir alıp geliş gerek. Az mına gelgeninger azı kichine mınday okşap oyat adamlar. İyunda bir alıp gelgende anan Mekkem ne, Arafat ne ölgөнгө чейин esten ketpey turgan kalat da. Ya Allah'a şükür ha. Hazırla aytpadık mı? Salkın bolsa Allah'a şükür, ısık bolsa mı yalabız? Sağır. Bizlik oşale ekonun birösü. Je şükür je sağır. Salkın eken elhamdülillah şükür kılabız. Biraz ısıp ketsek sabır kılabız. Çıypıyыбыз çıkıp kıykırbayыбыз, ökürbayыбız. Başkalarga ne kılıp asılbayыбыз. Her sözde ayta örbayыбız. Gelinizler, gelinizler. Maşallah, maşallah, maşallah.
Öte жақшы, öte жақшы. Allahu akbar, öte жақшы. Mına. Allahu akbar. Tak. Mına жерден bir топтолайлы. Üçö тең топтолуп калдыбы? Кимге угулбай атса, алдыга өтсүн, мен жаныма келсин. Кимге угулуп атабы? Анда ушундай жана чогуу эле болобуз, келишсин, а? Кимге угулуп айтат, бери келгиле. Аксакалдар, энелер алдыга келгиле, угулбай атса. Угулуп атса, нормально тура бергиле. Бул жака Куран түшүнгөнгө ачылып турган, мында чыгарып атчы, э? Ооба. Кана иншалла, кана келиңиздер. Машалла, аркадагыларга угулуп атабы. Бир кол көтөрүлөчү аркадагылар угулуп атса. О, молодец. Я. Сизге угулуп айтабы? Сиз өчүп калган эмесми? Башка өчүп калган го. Кана жаштардан бирөө жарым. Азеко, балдар бир оңдоп берип койгула. Кана жакын бир келели ушул жерде мен бираз неме айтып коеюн. Ал жака бара электе азыр ушул жерден акырын баштап коеюн. Келдиңиздерби? Всё, Азат. Эне келетабы? О, эне акырын келетат, карап койгула. Аксакалдар эле карап. Тугандар. Биринчи, урматтуу умрачылар, Арafat майданына кош келипсиздер. Арafat майданына кош келипсиздер. Автобусубуз бул жерде, Кудай кааласа мына жака азыр басабыз, обратно ушул жол менен келебиз. Арafat боюнча алаксыбай, жакшы көңүл буруп угуп коюңуздар. Arafat деген сөздүн мааниси таануу, билүү, моюнга алуу деген маанилерди келтирет. Адам атабыз менен обой энебиз ушул жерде таанышкан экен, ушундай кеп бар, ошон үчүн Арafat деп коет. Экинчиси, Ибрахим пайгамбарга Жабраил периште түшүп, ошул ыйык жердин Арafаттын границасын чектеп көрсөтүп атканда, Ибрахим пайгамбарга Жабраил периште айткан экен. Арafta bunun manisi kırgızca bildingби деген söz. Mına çegarаны men sana көрсөтүп atam, tanып al, bilip al, bildingbi, tanıdыңбы degende İbrahim пайгамбар araftu, bildim, tanıdım деп. Ошон үчүн Arafa деп ат коюлуп алган. Так. Üçüncüsü, Arafa degени бүткүл дүйнөдөгү мусулмандар ушул жерге келишет дагы бири-бири менен таанышышат. Мурунтан кылым карыткан төөлөрдүн доорунда аттар эшек менен келген, жөө келген доорда дагы мусулмандар ар жерден дүйнөдөн булуң бурчунан келип, ушул жерде ассаламу алейкум, Кыргызстандагы мусулмандар кандай, эл журт кандай, Африкада эмне болуп атасыңар, Европа эмне болуп атат, бул жак Азия, Индонезия эмне болуп атат деп, бири-бири менен достошуп, бири-бири менен таанышып, бири-бири менен чайлашып, бири-бирине дуа кылышып, ошо болгондуктан таанышкандын себебинен Arafa деп калган. Төртүнчүсү, этираф деп коет. Адам өзүнүн күнөөсүн мойнуна алгандын себебинен Arafa деп калган. Arafa деген ким? Ушу Arafa тоосунда азыркы границанын ичинде Arafa күнү ушул жерге келсе, ошол ажы болот. Arafa күн кайсы? Biz Müslüman, İslam tarihini жақсы bilişiniz gerek. İslam'da dağı 12 ay var. 12 aydın 12'si Zilhicce degen ay. Oşonun 9. çislosu Arafa degen gün. 10. çislosu Yevm-i Nahr dep koyat, Kurban ayt günü. Kaysı gün eken? Kurban ayt. Kurban ayttan bir gün murun Arafa deyt Kırgızlar. Ne dep koyat gene? Ertege Kurban ayt degende bir gün murda Kırgızlar jit çıgarat. Ne olat? Jit çıgarat. Kayaka götüp atasın sen? O Moskvadan, Novosibirsk'den gel atam. Barıp şu o palançanın arapasını ötközüp koyun dedim hele. Aşın berip esinizlerde de. Bir gün burada mına oşol Arafa. Oşo Arafa dep alganбыз. Atak Arapçası oşo Arafa. Oşol gün Arafa degen gün. Oşol gün menen jer eko layık bolsa oşonda acı bolot. Hazır bugün Arafa gün emes. Birok Arafa jerde turabız. Meylibi? Erigerde Arafa günü bul jerge gelmey Kırgızstanda olup kalsak Arafa gündü taptık. Birok Arafa jerge gelmedik. Oşonduktan da acı emes biz. Meylibi?
Acı boluş üçün eki boluş gerek eken. Qanday eken? Arafa günü qayerda boluş gerek ekeni? Bishkekte boştu. Bu şehirde olsa ana mına Arafa. Oşol Peygamberimiz aytkanda Al-haccu Arafa degen. Peygamberimiz aytkan al-haccu Arafa. Acılık Arafa günü Arafada turgan uşul acılık degen mına. Tuğandar Peygamberimiz aytat dualardın en mıktısı Arafa gündün duası. Şeytan en kor bolgon, en baktısız bolgon, özüne ölüm tilegen gün Arafa gün deydi. Qaraç. Arafa gündü kasiyeti çoğ. Peygamberimiz aytat kim Arafa günü oroza qarmasa 2 жылдық günösü geçirilet. 1 жыл murunku, 1 жыл keyinki. Uşuldaydı Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam Arafa günden keyin ertesi günü kurban ayt boldu. Andan keyin 3 aydan keyin dünyadan koş aytkan. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam jaşosunda bir acılık kılgan, farz acılık, koştoşu acılığı Madina'dan çıkkanda 10.000 sahabaların tegereginde. Joldan koşulup Mekke'ge jetkenге çeyin 100.000'nin tegereginde olgan. Anan keyin uşu Arafa toosuna çıkıp atkanda 124.000 azı köp bol joldu sahabalar Peygamberimizle birge acılıkka gelgen. Peygamberimiz aytkan "Hudu anni manasikakum." Ey, sizler acılıktın jol jobolaарын menen үйрөнүp algıla. Mümkün keyinki жылы meni görбөй kalarsыңар деген. Ошентип, мынал эми күн батыш жакты карагыла. Ана Мунаралы мечитти көрүп атасыңар. Көрүндү Мунаралы? Ошол мечиттин аты Намира. Не деген экен? Пайгамбарыбыз ошол жерге келди дагы сахабалар менен. Пешим менен асырды, касыр, жамы ва касыр экөөнү бириктирип окуду. Пешим намазды жана асыр намазды экөөнү бириктирип, пешимдин убагында окуду дагы, хутбаны берип айтты. Ошол жерден басып келди дагы мына тоого келди. Мына тоо адамдар чыгып аткан тоо, ушунун тоонун аты Жабал Рахма. Не деген аты экен? Алланын райымы жааган тоо. Алланын райымы түшкөн тоо. Ушунун аты Жабал Рахма, Алланын райымы түшкөн тоо деп атат. Пайгамбар ушул жерге келди дагы төөсүнүн үстүндө пешим намаздан кийин күн батканга чейин үммөткө дуа кылды. Бол жолду 5 саат. Канча? Элестетиңиз. Себеп Алла субхана ва таала аят түшүргөн ушерде "Ал-йаум акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакум ал-ислама дина." Бүгүн мен силердин диниңерди толук кылып бердим. Мен силерге неmatımı да бүтүрүп бердим. Жана силер үчүн ислам динди разы көрдүм деген аят түшкөн. Мына. Диндин толук болуп түшүүсү ушул аят ушерде түшкөн тугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям төөнүн үстүндө баяндама кылып атып чаңкаганда Умму Фадл, Аббас разияллаху анху аялынын аты Умму Фадл. Ушу энебиз Пайгамбарыбыз мурда айтчу эле, Арафа күнү ким ороза кармаса 2 жылдык күнөөсү кечирилет дейт эле. Өзү орозо экенби же орозо эмес экенби деп bir süt берет. Bir ilişkem ne öğretken? Süt берет. Пайгамбарыбызга берип койгулачы депчи. Пайгамбарыбыз ошонча 1000 деген адамдын көз алдында süttü бардыгына көрсөтүп ичет дагы ороза эмес экенин билдирет. Ушундан улам ким ажылыкка келбесе, ага орозо кармаган сүннөт, ким ажылыкка келсе, орозо кармабаган сүннөт. Түшүнүктүү болдубу бул? Ушул жерден анан үммөткө дуа кылган. Ушул жерде насааттарын айткан. Ушул жерде күн батканга чейин турган. Төөсүнүн аты Касва. Төөсүнүн аты кандай экен? Касва. Күн баткандан кийин, андан кийин анан бул жерден нары Муздалифа деген ыйык жерге түшкөн. Муздалифа деген өрөөн бар, андан кийин Мина деген, андан кийин Жамарат деген, анан Каба Мекке. Угуп туруңуздар. Жакшы карап алыңдар. Арафат, Муздалифа, Мина, Жамарат, шайтанга ташырткан жер. Андан кийин Мекке, Каба. Түшүнүңүздөрбү? Ушул жердин бардыгынын атын Машаир деп коет. Не деп коет экен? Алланын улуу белгилери. Не белгилери? Адам атабыздан тартып, Ибрахим пайгамбардан мынакей келип,
пайғамбар Мұхаммад алейхиссаламға чейін бардық пайғамбарлар басқан ушу қасиетті улуу Алланың белгілері өзінше ушуларды машаир деп қояды туғандар. Мына ушул Арафат Нааман деген өрөндүн чети. Қайсы өрөндүн? Нааман, есте қалсын. Нааман деген өрөн. Нааман деген өрөнді білесің десе, білем. Қаяқта? Меккеде ал. Ошонун bir чети Арафат дейсіз. Нааман деген өрөн, далина ойынча айтып қойын. Муслим шарифте келет. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат. Алла Таала Адам атабызды жаратканда белиненче қиямат күнгө чейин келе турган урпактарды чыгарган. Ошонун арасында биз бар элек. Қиямат күнгө чейин Адам атабыздын канча баласы дүйнөгө келсе, ошонун бардыгын Адам атабыздын белинен чыгарган. Ушу Нааман өрөндө чыгарган. Каерде? Нааман өрөндө чыгарып туруп, барынан уада алган. Аласту би раббикум қалу бала. Мен силердин робуңар эмесминби? Силердин жаратуучуңар, кажетиңерди бүтүрүүчүңөр эмесминби дегенде барды рухтарыбыз жооп берген. Ал убакта биздин денебиз келе, жарал эле, эненин ичинде пайда боло эле, рухтарыбыз рух аламында жаралган эле. Бала деп жооп бергенбиз. Ооба, Алла, сен биздин робубузсуң, сен биздин жаратуучубузсуң, сен биздин тарбиялоочубузсуң, сен биздин кажеттерибизди бүтүрүүчүсүң деп баарыбыздын рухтарыбыз жооп берген. Түшүнүктүүбү? Баары рухтарыбыз эмне кылган? Жооп берген. Ошол уаданын аты мисак деп коет. Не деп коет экен? Бизде айтылып калат го. Качантан бери мусулмансың? Ал-Мустактан бери дейт. Не деген сөз? Ал-Мустак деген, ал-Мисак деген сөз. Ал-Мисак дегени келишим деген. Алла жаратып келишим алган. Ошо өрөндө болгон. Ошон үчүн так что бул жерге биринчи жолу келген жоксуздар, экинчи жолу келдиңиздер. Биздин рухтарыбыз берде болгон. Биздин рухтарыбыз берде эмне болгон экен? Болгон. Азыр келгенибиз бул экинчи жолу. Жараткан Алла Таалам жар болсун. Баарыбызга алхамдулилlah Арафаны сүйүүсүн насип кылсын. Иншалла бир жакшы ниет кылып коелу. Ушул Арафа күнү келейли. Азыр Арафа күнү эмес экен. Арафа жерге келиппиз. Бирок качан келейли? Ал дегени ажылыкка келейли деген сөз. Ниет барбы иншалла? Анда жүрүңүздөр. Бирок ниет кылабыз. Иншалла өлбөсө келебиз ажыга, Иншалла. Кудай кааласа. Bir dua kılağız. Ya Allah, baldarımda alıp gel. Ya Allah, neverelerimde alıp gel. Ya Allah, çeverelerimde alıp gel. Ya Allah, kıvıralarımda alıp gel. Tıvıralarımda alıp gel. Ya Allah, kıyamet günü geçen benim belimden çıkan urpaklardan barını alıp gel. Bardık ümmet düşerger ziyaretine tevfik ver. Oşo günlerge Allah Taalam jetkirsin. Allah Taalam kabul kılsın, elhamdülillah. İnşallah jakşı niyet jarım dölet tuğandar. Daima niyet kılganda korkpoңuz. Men gel albayımı, anan akça tamamı tapbayımı, anan kanday ola degen depçi. Niyetle kılıp koyun. Allah Taalam inşallah kalagan bolsa bardığın orundatıp koyot, sebeplerini jaratıp koyot. Al boyunca вообще kıjalat bolboyuz. Tevekkeltu alallah la havla ve la kuvvete illa billah. Subhanalladzi sakhkhara lana hada ve ma kunna lehu muqrinin ve inna ila rabbina lemunqalibun. Subhanallah. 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 Elhamdülillah. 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 Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم هم يسمعون مني على هذا إن شاء الله سوا سوا أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات. Sizlergeçe şu Arafat'tan şu bir belek bolsun. Allah barımızga ölgөнгө чейин şu amaldı kılganга tawfik bersin. Bir Peygamberimizin berekeli hadisini aytayın. Tirmizi Şerif degen kitap var. Oşol жерде Tamimi Dari degen sahaba bolgon. Aytat Peygamberimiz aytkan deydi. Kim aytsa mınday dep. Aşhadu en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ilahen vahiden ahadan somadan lem yettehid sahibeten ve la veleden ve lem yekun lehu kufuvan ahad. 10 jol aytsa 40 milyon sawap жазылат экен. Allah Taala aga 40 milyon sawap берет экен. Канча жол айтса? 10 эле жолу. Бул эч көп эмес да. 1 минутта айтасыз, жаттап алгандан кийин. Дагы бир азыр мен айтам, угуп туруңуздар, анан кийин кайталайбыз. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك لا إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. Бүттү. Ушуну эле 10 жол айтсаңыз, канча сооп? 40 миллион сооп. Эгерде Каабада айтсаңыз, ушуну 10 жолу 40 миллионго 100 миңди көбөйтүңүз. Менде калькулятор пока жок. Канча болот сиз өзүңүз эсептең. Ошончо улуу сооп берет. Ошон үчүн мына дуаны жаттап алайлы. Кайталайлычы гана. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла илахан вахидан ахадан самадан лам яттахид صاحبatan вала валадан ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد Maşallah, mübarek olsun, Allah kabul kılsın. Bana gayret kıldınızlar, 10 jolu aytıp koydunuzlar. 40 milyon soğup, şotta yes. Kança? 40 milyon soğup. Hiç kim bunu urday albaydı. Hiç kanday qarolçılıktın gereği yok. Бұл жоқ болбойт. Бұл жоқ болбойт. Бұл түбөлүктү калат. Ушудан үмүт кылса болот. Kur'an'da Allah subhanahu wa ta'ala aytат, бұл dünyanın жашоосунун кооздугу неде? Бұл dünyanın жашоосу жөн эле бул кооздук экен да. Мал, мүлк, бала чака бұл dünyanın жашоосунун кооздугу. Мынандай деп Allah Taala айтат. Мал дүние баарыбыздагы бар. Бала чака. Al-mal wal-banun zinatul hayatid dunya. Бұл дүниенің жашоосунун зинаты, кооздугу. Al-mal, мал мүлктү көрүп адам ушу кооздуктан рахаттанат экен. Мына мен үйүм, сарайым, жайлоом, мына ал мен атым, мына мен арашан коюм, мына мен алтыным, мына заводум, мына фабрикам деп адам баласынын бул дүйнө жашоосунун кооздугу экен. Экинчи, бала чакаңызды, балдарыңыз бар, кыздарыңыз бар, неберелериңиз бар. Ошолорду көрүп, бул дагы жашоонун кооздугу экен. Бирок карап туруңуз, ошу жашоонун кооздугуну менен чектелет, бүттү. Wal baqiyatu salihat khayrun inda rabbika thawaba wa khayrun amala. Түбөлүктү сиз менен калуучу булар эмес. Мал мүлк сиз менен түбөлүктү калбайт. Бала чака сиз менен түбөлүктү калбайт. Сиз менен түбөлүктү кала тургандар, ал сиздин жакшы амалдарыңыз. Ал кайсы дегенде пайгамбарыбыз айткан, бақияту салихат, субханаллах, алхамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар. Ушул бақияту салихат деп коет экен терминде, Курандын термининде, хадистин термининде. Бул не дегени? Бир жолу айтасыз, сизден ажырабайт, сиз менен калат түбөлүктү деген сөз.
Мына Алла Таала Куранда кандай деп айтып койду. Ушул бакыяты солихаттан соопту үмүт кылганга жакшыраак, жакшылыкты Алланын алдындагы үмүт кылганга жакшыраак, ушул сизге сиз жакшы дейт. Мал дүниеден дагы, бала чакадан дагы сизге пайдасы тие турган ушул сиз үчүн жакшы. Ушудан үмүт кылсаңыз жакшы. Мал дүниеңизден үмүт кылганыңыз, бала чакадан үмүт кылганыңыз аны коюп коюң. Алла айтып атат. Сиз үмүт кылсаңыз, ушу амалдан үмүт кылыңыз. Зикр субханалладан үмүт кылыңыз. Алхамдулиллахдан үмүт кылыңыз. Аллаху акбардан үмүт кылыңыз. Ла илаха иллаллахдан үмүт кылыңыз. Үмүт кыла турган нерселер ушу экен туугандар. Себеп ушул бизден эч ажырабайт экен. Биздин денебизден жаны ажыраганда бардык мал мүлк берилген аманат ажырайт. Бардык бала чака берилген аманат ажырайт. Балдар дагы Алланын аманаты. Кыздар дагы Алланын аманаты. Мал мүлк дагы Алланын аманаты. Жада калса биздин өзүбүздүн жаныбыз дагы Алланын аманаты. Ушунун бардыгы ажырайт. Бирок субханалла бизден ажырабайт. Алхамдулилlah бизден ажырабайт. Аллаху акбар бизден ажырабайт. Ла илаха иллаллах ажырабайт. Алладан үмүт кылабыз. Бирок кайсы нерсеңизге үмүт кыласыз? Ушу субханалладан үмүт кылың. Алхамдулиллахдан үмүт кылың. Аллаху акбардан үмүт кылың. Ла илаха иллаллахдан үмүт кылың. Садакаңыздан үмүт кылыңыз. Дуаңыздан үмүт кылыңыз. Кураныңыздан үмүт кылыңыз. Илимиңизден үмүт кылыңыз. Таквалыгыңыздан үмүт кылыңыз. Шүгүрүңүздөн үмүт кылыңыз. Бир сөз менен айтканда, амалыңыздан үмүт кылыңыз. Иман ушундай дөөлөт. Ушундай Алла Тааланын берген улуу неематы. Буну сизден эч ким тартып ала албайт. Буну эч ким урдай албайт. Эч ким сизденче алдап ала албайт. Мал мүлктү алып коюшу мүмкүн. Бийликти алып коюшу мүмкүн. Байлыгыңызды алып коюшу мүмкүн. Жоготуп беришиңиз мүмкүн. Бийликти деле, мансапты деле, байлыкты деле колуңуздан алдырып беришиңиз мүмкүн. Даже ден соолукту деле алдырып беришиңиз мүмкүн. Ден соолук деле кетет. Өмүр деле кетет. Кандай дедиңиз? Бирок иман сизден кетпейт. Иман сизден ажырабайт. Иманды эч ким ала албайт. Эч ким тартып ала албайт. Эч ким буну жок кыла албайт. Жараткан Алла субханаху ва таала берген иман. Ошо иманды кубаттай турган субханаллах, алхамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар. Бул эң улуу сөздөр. Пайгамбарыбызга эң жаккан сөздөр. Аллага эң жаккан сөздөр. Төртөө тең Кур'андын сөздөрү. Ошон үчүн тилибизди ла илаха иллаллахны айтып жүрөгүбүздү нурлайлы, кабырыбызды нурлайлы, ахиретибизди нурлайлы. Аллаху акбарды айтып жүрөгүбүздү нурлайлы. Умму Хани деген энебиз болгон. Ким деген? Умму Хани деген энебиз. Бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын аталары бир тууган. Hazret Ali разияллаху анхунун эжеси болот. Бир тууган эжеси болот. Умму Хани энебиз карып калганда пайгамбарыбызга кайрылды. О Алланын элчиси, мен карып калдым. Нар жака бер жака көп кыймылдай албай калдым. Бир отуруп эле Алланы зикир кыла турган нерсени мага үйрөтүң деди. Алланы эстей турган нерсени үйрөтүң деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтты. Умму Хани деди. Субханалла деп 100 жол айтыңыз. Исмаил пайгамбардын урпагынан кулдарды, араптын кулдарынан 100дү азат кылган соон аласыз деди. Канча? Жөнөкөй кул эмес, африканский кул эмес, мурунку доордо. Араптын кулдарынан бул баалуу болуп эсептелинет эле базарда. Ошондон 100дү азат кылганды соон аласыз. Канчаны айтсаңыз? 100 субханалла айтып койсоңуз. 100 жолу алхамдулилlah деп койсоңуз, 100 атты эр токуму менен чоң казатка даярдап бергени соон аласыз. Ана бир ат канча турат? Эр токуму канча турат? 100 ат канча турат? Ошону сиз алхамдулилlah 100 айтсаңыз, 100 атты эр токуму менен даярдап чоң казатка берген соон аласыз. Андан кийин Аллаху акбар. Ушуну 100 жол айтсаңыз деди. 100 төөнү Алланын жолунда курмандык чалгандын соон аласыз деди. Канча төөнүн? 100 төөнү. Аллаху акбарды 100 жол айтып койсоңуз. Анан кийин
La ilahe illallah'ны 100 жолы айтсаңыз, бұл жер менен асманның ортасында мейкиндік бар го, боштық бар го, нур менен толтырат деді. Мына ошон үчүн бул ушундай касиеттүү. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам Миражга Алла таалам чыгарганда, Миражга барып кайтып келатканда 7-чи асманда Ибрахим пайгамбарга жолугат. 6-чы асманда Муса пайгамбарга жолугат. Канчанчы асманда? 7-чи асман эң бийик жогорку асманда Ибрахим пайгамбар бар экен. Ал жерде периштелердин кыбласы бар экен. Аты Байтул Маъмур. Аты кандай экен? Байтул Маъмур. Куранда вал Байтул Маъмур деп абат кылынган, жанданган үйгө ант деп Алла таала касам ичкен. Мына биз Кабага келдик го, ушунун туп-тушунда 7-чи асманда периштелердин Кабасы бар. Ошонун аты Байтул Маъмур. Мынанын аты Байтулло. Мунун аты кайсы экен? Байтулло. Тигин аты эмне экен? Байтул Маъмур. Бир күндө 70 000 периште таваф кылат экен. Ошонун кезеги кыямат күнгө чейин кайра келбейт экен. Бүттү. Азыр биз кайра таваф кылабыз го барыпчы. Жыргап атабыз да. Периштелерге бир эле таваф. Кайра ушунчалык көп экен алар. Кезеги кыямат күнгө чейин кайра очередь келбейт экен. Бүттү. Мына ошол 70 000 периште таваф кылган Байтул Маъмурда Ибрахим пайгамбар жөлөнүп отуруптур. Не кылып отуруптур? Мындай жөлөнүп отурган экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келип калганда анан айтты. Пайгамбарыбызга айтты: "Эй Мухаммад, үммөтүңүзгө менен салам айта барын" деди. Машалла. Ошон үчүн биз ат-тахияттачы, биз айтабыз го, не дейбиз? Аллахумма салли ала Мухаммад ва ала али Мухаммад, кама саллайта ала Ибрахим ва ала али Ибрахим, иннака хамидун маджид деп пайгамбарыбызга айткандай, Ибрахим пайгамбарга да айтып коебуз да. Ибрахим алейхиссалам пайгамбарлардын атасы бул. Биздин пайгамбарыбыздын ата бабалары. Белиби? Ошо Ибрахим пайгамбар айтып атат, үммөтүңө менен салам айта бар. Дагы кошумча мынаны айтып кой деди. Бейиш бар го, топурагы таптаса деди. Суусу аябай даамдуу деди. Белиби? Бейиш ушундай кең майдан, анын дарак көчөттөрү субханалла, алхамдулилла, ла илаха иллалла, Аллаху акбар. Ушулар бейиштин даракты көчөттөрү экен. Ким канча кааласа бейишине даракты бу дүйнөдө тигип алсын. Бу дүйнөдө тигип алсын. 1000 жолу айтсаңыз бүгүн ес 1000 дарак. 10 000 жолу айтсаңыз 10 000 дарак тигип аласыз. Ошон үчүн фалятанафасил мутанафисун. Жакшылыкта жарышкандар барбы? Жарышканга майдан бар. Фастабикул хайрат. Алла Кур'анда айтат. Жакшылыкта силер жарышкыла, бири-бириңерден озуп. Жамандыкта эмес, көрө албастыкта эмес, дүйнөнү топтогондо эмес. Мейлиби? Текеберликте эмес, риякөрлүктө жарышпагыла. Силер жарышкыла, жакшылыкта жарышкыла, таквалыкта жарышкыла, намазда жарышкыла, зикирде жарышкыла, садакада жарышкыла, орозо тутканда жарышкыла, жакшылык кылганда жарышкыла, кечиримдүүлүктө жарышкыла, ынтымактуулукта жарышкыла. Биздин жарыша турган нерселерибиз бар экен. Просто биз башка нерсени тандап алыппыз да. Шайтан тандап берген да анычы. Ким тандап берген? Ошон үчүн таштап туруп, пайгамбар бергенди жарышайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мынакей ибадаттагы жарышуу туугандар. Илимде жарышайлы, жакшылыкта жарышайлы, жакшылык каалаганда жарышайлы, кайрымдуулукта жарышайлы, бири-бирибизге жакшылык кылууда, жакшы ойлоодо, жакшы амалда, жакшы кулук мүнөздө жарыша турган иштерибиз мына. Мына ушундай касиеттүү амалдарды бекем кармайлы. Алла таала берген ушу амал менен бул бизден иншалла ушу Кур'ан-ы Каримде Алла таала ошону айтып койгон. Алла биздичи өңүбүздү карабайт экен. Сиз арабсызбы, араб эмессизби, карасызбы, аксызбы, сулуусузбу, кониксизби? Алла аны карабайт. Себеби өзү жараткан ал. Сыноо үчүн жараткан ал. Алла биздин байлыгыбызды карабайт экен. Канча байлыгыңыз бар? Кийимиңиз бүтүнбү, жыртыкпы, эскиби, жаңыбы, модага лайык келеби, келбейби? Сиздин кийимиңизди Алла таала карабайт экен. Инналлаха ла яндуру иля суарикум ва ла иля амваликум. Байлыгыңызды карабайт, өң түсүңүздү карабайт дейт Алла таала. Мааниси кандай? Сиздин өң түсүңүзгө карап, байлыгыңызга карап, бактылуулуктун чечимин чыгарбайт деген сөз. Валакин яндур иля кулубикум ва а'маликум. Бирок Алла таала силердин жүрөктөрүңөрдү карайт дейт. Каякты карайт дейт?
жүрөктөрүңөрдү карайт, жана денеден чыккан амалдарыңарды карайт. Колуңар алдабай эле турабы? Таразадан алдабай эле турабы? Колуңар уурулукка барбай эле турабы? Тилиңер жалган сүйлөгөнгө кетпей эле турабы? Ушакта бирөөгө жала жаппай эле турабы? Жүрөгүңөр текеберленбей эле турабы? Жүрөгүңөрдө көрө албастык жокпу? Эки жүздүүлүк жокпу? Алла Таала карай турган жери жүрөк экен. Адамдын жүрөгүнө назар салат экен. Адамдын амалына назар салат экен. Ошон үчүн жүрөктөрдү оңдойлу, денеден чыккан амалдарды оңдойлу. Көздөн чыккан амал, кулактан чыккан амал, алкымдан чыккан амал, тилден чыккан амал, мээден чыккан амал, колдон чыккан амал, путубуздан чыккан амал. Даже караңыз, путту билесизби кандай? Биздин басканыбыз жөнөкөй эмес. Ким мечитке карай көздөп жөнөсөчү, сүйлөбөй эле, зикир кылбай эле, жөн эле мечитке карай кеттик. Ар бир кадамга бир сооп жазылат, бир күнөө кечирилет, бир даража көтөрүлөт. Жума күнү, эрте эмес бир, бүгүн 4-күн болуп калдыбы? Аллаху акбар. Мына жума керемет келет. Жума күнү пайгамбарыбыз айткан, ким гусул кылса, жакшылап жуунса, эртелек туруп мечитке жөнөсө, мечитке барып эч ким менен урушпаса, имамга жакын отурса, бекер сөз менен алек болбосо, ошонун ар бир кадамына 1 жыл орозо тутту деген сооп жазылат дейт. Плюс кылып коеюнбу дагы? Кошумча дагы айтайынбы? Bir kadamga 1 жыл орозо тутту, 1 жыл бою түнү бою ибадат тахажжуд окуп чыкты деген. Ошонун ар бир кадамга жазылат экен. Бул сиз Баткенде, Ошто, Жалал-Абадта, Нарында, Көлдө, Чүйдө, Таласта, ошондо 1 жыл орозо. Меккеде билесизби? 100 000. 100 000. Бул жакта эмне экени? Ар бири 100 000ден кетет да. Ошо 1 жыл орозону сиз көбөйтөсүз 100 000ге. Ушуга анан бир кадамга берилген ушул. Ар бир кадамга. Демек биздин кадамыбыз жакшылыкка кадам таштасын. Биздин кадамыбыз чакымчылыкка эмес, уурулукка эмес, арамга эмес, кумар ойногонго эмес, арак ичкенге эмес, зына кылганга эмес, адамдарды бөлүп жарганга эмес, шайтандаганга эмес, бузукулук кылганга эмес, күнөөгө эмес, биздин кадамыбыз кайка иштесин? Жакшылыкка таштасын. Мынакей, мечитке кадам таштасаңыз, субханалла, адал ырызкы издеп, аял бала чакамды адал ырызкы менен камсыздайм деп кадам таштасаңыз, ар бир кадамыңызга сооп берилет. Умрага, ажылыкка, мечитке, дааватка, илимге, газатка таштаган ар бир кадам бааланат. Ар бир кадам кадырланат. Ар бир кадамга Алла Таалам сооп берет. Мына ошол жакшылыкка басат. Демек биздин денебизден чыккан амалдар арамга эмес, адалга болсун. Колубуз дагы, тилибиз дагы, көзүбүз, оюбуз, өзүбүз баарыбыз иншалла жакшылыкка. Аракет кылабызбы иншалла? Алла Таалам кабыл кылсын. Алла Таалам береке берсин. Мына ушинтип атып, алхамдулилла, мына ал пробкадан чыктык. Эми сол жакты карап койгула. Она ошо Намира деген мечит ошол. Сол жактагы. Мына Арафат территориясына чыктык. Мына сары чоң-чоң белгилер, бул Арафаттын территориясы. Мына она ошо мечит, пайгамбарыбыз окуган жер ошол. Бул жерде азыр деле мына жумушчулар келип намаз окуйт, бирок Арафа күнү бүткүл ажылык. Бу жерге барды батпайт. Тиякта палаткаларында эле окуйт, бирок көпчүлүгү ушул жерде окуйт да. Чоңдугу деле чоң, ал тамаша чоң, кичинекей эмес. Мына башы мына ал жакта. Бул эки бөлөк эмес, бир мечит мына. Түшүндүңүздарбы? 1, 2, 3, 4, 5, 6 мунаралуу мечит. Канадар субханалла. Алхамдулилlah. Allahu akbar. La ilaha illallah. La havla ve la kuvvete illa billah. Oldu, ушуну азыр жеке таспини алыңыздар дагы, мүмкүн болушунча зикир кылыңыздар. Азыр иншалла кийинкисин айтып берем. Азыр сиздерди жеке убакыт бердик мына, азыр зикир кылыңыздар. Оң жакта мына кызыл атайы жөө басканга, жөө адам баскандарга мына кызыл жол көрдүңөрбү? Ушундай жолдор аябай көп. Бул жагынан, тиягынан, мына Арафаттан
Muzdalifaga где-то bir 5 kilometrday var. Oşoga jölö düşüp ketişet. Bir где-то bir mümkün bir 500 mingin tegereginde mınal şaytanга taşırıtkan жерден Arafatga чейин emeler var. Metrolar var. Poyezdler var da. Oşolor menen taşışat, acılardyçı. Anan bir toğun mınal avtobus menen taşıyıt. Bir kançası jölö düşöt. Damla verdim. Ne ajatkana bu? Ne köp? Ajatkana bu. Ya inanay ne 3 milyonga gerek mi ya gerek emes mi? Şerde jatsa o. Oşu jatışat da. Mınal jer bardygy VIP. Taladına jatsa onu. Talada jatışat da. Bunu asfalt tağap alsanız, aytıp da VIP'nin jönös da. Eң bir eme da o, ne de kodu ne? Lüks da mına lüks. Asfalta jatsa. Asfalta jatkan lüks. Atak ol, asfalt emes, çаңdagan o taş aralaş, taşları tegizlep bir nerse kılasız dagı hep de jatып alasız. Super lüks bu. Hazır konditsionerlerdi koyup kalıştı, palatkalardı koyup kaldı. Murun budan bir 20 yıl murda eştekesi yok. Bura palatka üstünden tartılat bile gün göçü. Atak munda konditsioner degenler yok ele. Gün ayabay ısıçı. Anan sularda alıp gelip durup sularga muz salat. Muzu dele bir жарым saatta jönököyle gayra su olup kalat. Ayabay gün ısıganda. Gün ısıganı 50-55 gradusga çeyin çıkıp ketет kedeçi. Azı biroq salkınga keletat, Xudaga şükür. Buyursa inşallah жеңилдеп bolatat. Andan ki Muzdalifaga barganda hiç kanday palatka jok erde. Hiç kanday tige mындай sebep degende ertemенден kechke çeyин aябай ibadatка элек болгондон кийин Алла Таала баарына ушундай уйку берет. Ушундай жан дүйнөнүн рахаты, жүрөктүн тынчтыгы адам Subhanallah, anday rahatlı görgön emes boş gerek. Allah uşunday berip koyat Muzdalifadaç. Taalam o alamды jaratkanda eң algaç kılıp jaratkan eken da Mekkenin jerinçe. Anan uşul жерден анан жерди жайып, камырды жууруп жайгандай бүткүл аламга жер таркаган. Жер жайылган. Бирок эми Алланын кудуретин караңыз. Арафатта, Muzdalifada, Minada su tаңкыс болгон. Su, ошон үчүн булар ажыга келгенде суларын кошо ала келет эле да. Меккеде Замзам бар. Бул жакта андай арык бар, дария мария жок да. Булак сулак. Ошого ушул ажыларга кыйналбасын деп Зубайда деген энебиз болгон. Su тартып келген. Мына оң жакты карагыла. Тоонун боорун карагыла. Неге көрүп атасыңар? Оң жакта тоонун боорун карасаңар, көрүнүп атабы? Ушу канал. Не экен? Канал. 37 kilometrden тартылып келген канал. Зубайда деген энебиз тартып келген ушуну. 1200 жыл мурда болжолду. Канча? 1-12 кылым болду. Ошо энебиз аябай олия болгон экен. Эстүү, имандуу, март болгон экен. Падышанын аялы болгон. Харун Рашид дегендин. Таиф жактан 37 kilometrden ушу сууну тартып келген. Ошол убакта дагы ушу проектировщиктер болгон экен да. Акчасын санагыла деген. Анан акчасын санаганда энебизге айткан. Эне өтө чоң чыгашы болуп калгыдай десе, бир кетмен чапканды 1 dinar берип болсун мен жасатам деген. Канча акча кетирди айтайбы? 7 тонна 200 килограмм алтын кеткен. Ошол убактагы. Анан ушул жерден үммөт мусулмандар 1200 жыл суу ичти. Элестетиңиз? 1200 жыл. Мына азыр bir 50 жылдай болуп калса керек, көп болсочу. Суу келбей калгандачы. Суу нар жактан келип калганда заман өстү. Атак үммөт ушул суусунан, ушунун булагынан Айны Зубайда деп коет. Не деп коет экен? Айны Зубайда. Зубайда энебиздин булагы мына. Ошонун суусу каналы деген сөз.
Зубайда Харун Рашид деген падышанын аялы болот. Үйүндө 2000 кары кыз 24 саат кезек менен Куран окуп турчу экен да. Канча миң? 2000 элестетиңиз. Кезеги менен. Ар бир саатка билбейм канчадан бөлгөн. Ошондой кылып токтобой окуп турган. Ошон үчүн кыздуу болуп калсаңар, неберелүү болуп калсаңар, Зубайда деп коюп койсоңор ам болот. Ким деген аты? Зубайда деген ушундай кыйын эне болгон. Ислам тарыхта орду бар, тарыхы бар, ушундай энебиз болгон. Мына Муздалифага келип калдык, туугандар. Мына өрөөндүн аты алдыңыздагы Муздалифа. Мына алдыңыздагы оң жактагы мечитти көрдүңүздөрбү? Муздалифадагы Маш'арил Харам деген мечит ушул. Кур'анда Алла Таала Маш'арил Харам деп атайт. Пайгамбарыбыз ушул жерде намаз окуган. Оң жакта карап алла, сырас карагыла. Мына ал мечит. Масжидул Маш'арил Харам бе Муздалифа. Мына. Ушул Муздалифа ба шайтанга 70 таш терет го? О, барсыңарбы? Шайтанга 70 таш терген ушул жерде терет. О, тоонун бооруларын караңыз. Бардык ошол жер жатакана. Жатакана десе гостиница издеп жүрбөй эле. Жөн эле мындай сүрүп койгондагы жол жасапчы. Ошол жер. Полный ушул жерде. Бул жерде эч кандай палатка болбойт. Бир түн ушул жерде укташат. Ошол түн Курбан айттын түнү болот. Арафат күн батып кеткенден кийин Курбан айттын түнү башталат. Ушул жерде түн өткөрүшөт. Ушул жерде пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын өзгөчө дуасы кабыл болгон. Аны да айтып коеюн. Пайгамбарыбыз Арафа күнү Арафат тоосунда Алла Тааладан көптөгөн жакшылыктарды өзүнө үммөтүнө сураган, көптөгөн жамандыктан өзүнө жана үммөтүнө пана тилеген. Ошол дуалардын бири мындай эле. Я Алла, менин бардык үммөтүмдүн күнөөлөрүн кечир. Залым үммөттөрүмдүн күнөөсүн кечир деген дуа бар эле. Кандай үммөт? Залым. Түшүнөсүзбү залым үммөт деген кандай? Бирөөгө зулумдук кылган, акысын жеген, бирөөгө кордук көрсөткөн, зулумдук кылган, жамандык кылган да, короче. Ошондой үммөтүмдүн күнөөсүн кечир деп пайгамбарыбыз Алла Тааладан сурап атат. Элестетиң. Алла Таала Арафат күнү кабыл кылган эмес. Айткан пайгамбарыбызга. Сенин залым үммөттөрүңдүн күнөөсүн кечирилүүсү ошо жапа чеккен, мазлум, зулумдук көргөн ошолордун алдында. Ошолор кечирсе анан кечирилет деген да, түшүнүктүбү? Ошолор кечирсе анан кечирем деп койгон да. Мына ушу Муздалифага келгенде пайгамбарыбыз түнү Алла Таалага мындай кылып сунуштаган. Караңыз. Кереметтүү сунуштаган. Мындай деген. Я Алла, менин залым үммөттөрүмдүн күнөөсүн кечирип койчу. Десе Алла Таала баягы жоопту айткан. Залым үммөттөрүмдүн күнөөсү ошо зулум чеккен адамдардын алдында кечирилүүсү, то есть. Алла пайгамбарыбыз мындай деп атат. Я Алла, сен ошол зулум чеккен үммөтүмө зулум чеккенине жараша бейиш берсең разы болуп калат. Зулум чеккенине жарашачы? Разы болуп калат. Анан кийин менин залым үммөтүмдү кечирип коесуң да сен айткан да. Ошондо Алла Таала макул деп койгон да. Пайгамбарыбыз бамдат намаз окугандан кийин ушунчалык кубанып, курсант болуп, настроение 5. Hazret Abu Bakr Umar razıyallahu anhum aytkan, ya Resulallah, жүзүңүздөн кубаныч кетпесин. Siz бул учурда күлбөйт элеңиз, сүйүнбөйт элеңиз. Эмне себеп деди? Пайгамбарыбыз айтты, шайтанды көрдүм деди. Алла Таала ушинтип залым үммөтүмдүн күнөөсүн кечирем дегенде, шайтанды көрдүм. Өзүнө өлүм тилеп атканын, чачын жулуп атканын, башына топурак таштап атканын көрдүм дейт. Ошону көрүп күлдүм дейт, сүйүндүм дейт. Карачы. Ошол Муздалифанын түнүндө болгон. Качан болгон экен? Курбан айттын түнү болот туугандар. Ошо жөнөкөй түн эмес, касиеттүү улуу түндөрдүн бири. Кээ бир аалымдардын айтуусунда Кадыр түндөн жогору түн. Кадыр түн барго? Ошондон дагы жогорку түн дейт бул.
Andan abzel, andan жакшыраак түн дейт. Муздалифанын түнүнчү, Кадыр түнүнүн түнү. Мына ушул өрөн туугандар полный Муздалифа. Мына Куда кааласа азыр Мина дегенге келдик. Не дегенге келдик? Мина. Эсте болобу? Каерде болдук биз бүгүн? Арафат. Андан кийин каерден өттүк? Муздалифа. Муздалифанын мааниси топтолуу, Арафаттын мааниси таанышуу, Минанын мааниси үмүт. Үмүт бар го, үмүт. Үмүттөнөт го адам. Мына ушу Минада Ибрахим пайгамбар, Исмаил пайгамбардын мойнуна бычак тарткан жер ушер. Минада тарткан. Каерде тарткан? Ажылар ушерде 5 күн болушат. Мына оң жакта палаткаларды көрүп койгула. Караганча кеткиле ана палаткаларды. Оң жакта көрдүңөрбү? Азыр эми Исмаил пайгамбардын мойнуна бычак тарткан жерди көрөсүздөр. Исмаил пайгамбардын мойнуна Алла Таалам буйрук бергенде Ибрахим бычак тарткан. Сол жакта карасаңыздар, тоонун боорунда күмбөз турат. Күмбөзгө окшогон таш турат. Сол жакта. Кана. Ким көрдү? Көрүндүбү? Алхамдулилла. Ошол жерде мойнуна бычак тарткан экен да. Бул мындай болот. Ибрахим пайгамбар Алланын сүйкүмдүүсү. Исмаил пайгамбарда баланы карылыкта көргөн. Анан жүрөктөгү сүйү жаш бала да эми. Исмаил пайгамбар тим эле болочок пайгамбар. Жагымдуу, жылдыздуу, нурлуу, тим эле карылыкта көрүп атат Ибрахим пайгамбар. Анан көбүрөөк сүйүп калган окшойт. Кандай болгондо дагы Алла Таала Ибрахим пайгамбарга түшүндө вахий берген. Баланы муздагын дегенчи. Анан Алла, Ибрахим пайгамбар машалла Алланын буйругун аткарууда номер 1 ал. Эч нерсени аябайт, эч нерсени карабайт. Даже өзүн отко ыргытканда да ошого таяр. Аял бала чакасын ошондой бактуу жерден ушул жерге алып келип койгон, эгин өспөгөн ага таяр. Баланы эми музда деп атат. Болду dedi Аллатан. Бир Ибрахим пайгамбар Исмаил пайгамбарга айткан. Балам, мен сени түшүмдө көрдүм. Алланын атына муздап атыпмын, кандай дейсиң дегенде, баладагы болочок пайгамбар жөнөкөй пайгамбар эмес. Исмаил пайгамбардын сөзүн караңыз. Болбосо ошол жаш бала, 6-7 жашар бала. Ата, Алла эмне буйрук берсе сизге, ошону кыла бериңиз деди. Мени Куда кааласа сабырдуулардан табасыз деди. Карачы. Алла Таала боорукер, кантип баланы муздаганга буйрук берсин? Адамдын акылына сыйбайт. А бирок көрсө максаты баланын мухаббатын жүрөктөн муздатуу экен да. Ошону муздоо болчу да. Кыскасы Ибрахим пайгамбар ошол жерге алып келген, жуунтуп алып келген. Анан баланы ошол тартканда, мойнунда бычак, мойнунан бычак тартканда, караса бала нар жатат дагы асмандан бейиштен көк кочкор түшүп, ошол муздалып калган да. Ошодон бери мына курбанчылык келатат, 5000 жылдан ашты. Сол жакта карагыла. Ана мечиттин аты Масжиди Хайф. Bir rivayette ayt kelip 70 пайгамбардын сөөгү бар дейт. Сол жакта караңыздар. Ана ошол 4 этаж жамарат дейт. Шайтанга ташырып турган жер ошол. Көрдүңөрбү? Сол жакта. Сол жакта анау. Үстүндө вертолет кона турган жер дагы бар. Ушул жерге барып шайтанга кичинекей, орто, чоң үчөөнө ташыртат. Эми оң жакта карагыла. Мына палаткалар. Ажылар 5 күн жерде болот тугандар. 8-inde келет Yevmi Tarviya. Arafat'ta ertemen uşul yerden çıkıp geçecek kayra. Ana Muzdalifa'ya gelip 10'u, 11'i, 12'si olup Zilhicce'nin ayında uşu 5 gün şehirde turşat. Buna bardık palatkalarda maşallah ayavay жақшы условиялар koyulgan. Buna palatkalar örttөсөң örttönbөй turgan palatkalar. Bir uçurda uşu yerde gaz jarılıp bir toп adamlar şehit bolgon. Ошондуктан кийин анан ушундай палаткаларды алып келип коюшкан, өрттөнсө да өрттөнбөй турган, өрттөсө да өрттөнбөй турган. Ушул жерде субханалла, мынал где-то бир 2,5 миллиондун тегеринде ажы болот. Дагы бир 500 000 кыскасы айтканда кызматында болот. Ошентип бир 3000 кишинин тарабында айланасында мына ушул жерде машалла ажылар болот да. Кудай кааласа азыр булар чоңойтуп атат, кеңейтип атат. Дагы көптөгөндөрдү кабыл кылат иншалла. Азыр мына туннелден өткөндөн кийин, чыккандан кийин оң жакты карап коесуздар.
Minanın bir жақсы görüne turgan jeri var. Вообще конкретно görünет da. Ukmuş çıraylı görünет. Oşol моментти koldan çıkarıp Құда қаласа азыр мынау немеден өткөндөн кийин, туннелден чыгабыз го. Bir az aydan keyin айдагандан кийин оң жакты карап кетсеңиздер, укмуш машалла. Минаны точно bir, кандай десем, bir чети жакшынакай көрүнгөн жери бар. Азыр мына оң жакта карап кете бергиле аз көрүнөт азыр. Мына биздин автобус гана анаркы автобус өтүп кеткендеги гана деп жүрбөйлү. Мына жерде карагыла, мына. Бисмилла, бисмилла, бисмилла мына. Көрдүңөрбү мына? Мына ушулар бардык, алхамдулилла. Ушул мина өрөнү. Кайсы жерде болдук тугандар? Ага чейинчи. Ага чейин Арafat. Kaysı toğunu gördük. Ya, ağa çeyinçi. Savur toğusu, ha? Peygamberimiz yaşıngan ünkür, qayerdele? Savur toğusu. Hazır mınal jerde Kapçıgay var. Uboynilar o yerde. Mana sol jaktagı uboynilar, uboyni. Kurbançılık çalat go? Tölerdi, uy buqalardı, qoy echkilerdi. Mına Kapçıgay qoqtu. Azır oң жақты көрсөтөм. Полностью убойный. Основной ушул жерде Муайсам деп коет. Ушул жерде машаллах кинеме кылышат. Мына жердеги мыналардын бардыгы убойный. Мал толот. Убойныйларды ушул жерде мына Kapçıgay полностью ушу убойный. Анан фураларды холодильниктер менен алып келет. Негизги эт Afrika'ya кетет. Основной кайерге кеткен? Бак кембагалдар бар, кыйналгандар бар. Атак мына Саудия анда эт бетке муктаж эмес да, мамлекет эмес да. Наоборот, ошолордун бардыгын ошол бечараларга машалла бак холодильниктерге алып туруп, ошону полностью анан кийин ошака кетет. Эми сол жакты карап койгула. Ана канистраларды көрдүңөрбү, бочкаларды? Суу бар ичинде, бар да суу. Көрдүңөрбү буларды? Сууну кандай? Ошончо себеп дегенде мыналардын бардыгын ушунча 3 миллион калк жуунат, тазаланат, суу ичет. Ошого запасы менен ушундай кылып коюшкан. Запасы менен бардыгын коюп койгон. Сүрүн салып турган тобу мындай болуп. Ошонун үстүндө Хира деген үңкүр бар. Не деген үңкүр бар экен? Хира. Үңкүрдүн аты Хира. Тоонун аты Нур. Жердин аты Мекке. Пайгамбарыбыз 40 жашка чейин Меккедеги бутпарасттарды көрүп ташап кетет эле дагы. Ушул жакка азыгын көтөрүп чыгып кетет эле. Ушул жерде үңкүрдө түнү күнү этикаф кылат эле. Ибадат кылат эле. Дуа кылат эле. Зикир кылат эле. Ибрахим пайгамбардын жолунда дининде намаз окуйт эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушинтип чыгып азыгы түгөнгөндө кайра түшпөсө берет эле. Gündördün birinde, даже tündördün birinde desek bolot. Ramazan ayda, Kadir keçesinde jaratkan Allah Taala Peygamberimize Cebrail perişteni jiberet dagı Peygamberimiz 40 жашта эле. Ушунун üstünde Kur'an түшкөн. Ушунун üstünde эң алгачкы Kur'andын 5 аятı Peygamberimizге пайгамбарчылыктын берилүүсү, адамзаттын мырзасы менен периштелердин мырзасы жолукканы ушу тоонун üstünde болгон. Hira деген үңкүрдө болгон. Cebrail периште келип, пайгамбарыбызга пайгамбарчылыкты берип, эң биринчи айткан ушундай болгон. Икра, оку эй Мухаммад деген. Пайгамбарыбыз айткан, мен окуганды билбейм деген. Эмнен окуйм? Мен окуй албайм деген. Дагы оку деген. Окуй албайм деген. Үчүнчү рет дагы оку деген. Окуй албайм деп. Төртүнчүсүндө ана пайгамбарыбызды Cebrail периште көкүрөгүнө кысат дагы, кучактап туруп, өзүнө тартып туруп, анан кой берет. Ар биринде то есть, ар биринде оку деп. Төртүнчүсүндө анан кийин пайгамбарыбыз окуп кетет. Ошондо икра бисми роббикаллади халак. Халакал инсана мин алак. Икра ва роббукал акрам. Аллади аллама бил калам. Алламал инсана ма лам я'лам деген 5 аят ушерден чөт тугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям
пайгамбарчылык берилгенде, жоопкерчилик берилгенде, бүткүл адамзаттын жоопкерчилиги берилгенде, ушул жерден пайгамбарыбыз аябай чыйрыгып, өзүнүн жанынан коркуп, үйүнө түшүп барат. Ушу тоонун үстүнөн мындай караса, ошол мезгилде Кааба ушундай көрүнүп турат экен да. Азыр эми үйлөр курулуп кетти да. Каабанын үстүнө карап, ошол Каабаны карап, кыбланы карап сыйынат эле пайгамбарыбыз. Ибадат кылат эле. Анан пайгамбарыбыз үйүнө барат. Хадиче энебиз болот. Хадиче энебизге айтат: "Заммилуни, заммилуни. Мени көрпөгө ороп койчу, көрпөгө орочу. Чыйрыгып атам, коркуп атам. Ва хашиту ала нафси. Мен жаным чыгып кетеби деп коркуп атам" деди. Bir rivayette келет, жүрөгү соккон абалда келди. Bir rivayette келет, эки күрө тамыры ушундай катуу соккон учурунда анан кийин келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям келип туруп анан ошондой айтканда, бардыгы эмне болду деп Хадиче энебиз сураганда, ушундай болду, бардыгын айтып берет. Ошондо коркуп атам дегенде Хадиче энебиздин сөзүн караңыз. Калла. Жок, сиз коркпоңуз. Ла юхзикаллаху абада. Алла сизди эч качан шерменде кылбайт. Вала юхзинакаллаху абада. Алла сизди эч качан кыжалат кылбайт. Эмне үчүн? Сиз туганчылык мамилени бекем кармайсыз. Мейман доссуз. Колунан келбегенге кесип таап бересиз. Анан мүмкүнчүлүгү чектелген, колу бут менен эч нерсе кыла албагандарга жоопкерчилигин көтөрүп алгансыз. Андан кийин бешинчиси, акыйкат жолдо кимдин башына кайгы түшсө, ошого сиз жардам бересиз. Ушундай адамды Алла кантип кыжалат кылсын, кантип шерменде кылсын, сиз кыжалат болбоң дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга эң биринчи көңүлүн көтөргөн Хадиче энебиз аялы болот тугандар. Ошон үчүн аялдын орду күйөөсүнө дайыма поддержка бериш керек. Акча жокпу? Проблема жок деңиз сразу эле, майлыбы? Билбейм, любой жактан таап кел, мен алтын шакек алып бер деп кыйнабай. Жок. Аял заттын эң биринчи милдети ушу күйөөсүнө колдоо көрсөтүп, чогуу динде иншалла бу дүйнө эчтеке эмес, сабыр кылабыз, ал дагы болот, бул дагы өтүп кетет деген машалла көңүл көтөрүү маселеси. Хадиче энебиз пайгамбарыбыздын көңүлүн көтөрүп атат. Ким көтөрө алат пайгамбардын көңүлүн? Элестетиңиз. Пайгамбар бүт адамдын көңүлүн көтөрөт. Хадиче энебиз пайгамбарыбыздын көңүлүн көтөрүп атат. Кандай улуу аял, кандай дегене. Аллаху акбар. Ушинтип мына жерде тугандар, мына сыймыктана турган тоолордун бадышасы, сүрүн салган тоо, Жабраил периште да ушул жерде жүргөн, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам ушул жерде болгон, экөө жолуккан, Кур'андын аяты түшкөн тоо, бир убакыт болот, Кудай кааласа, жаштар ушул жерге спокойно чыксаңар болот. Түндөсү дагы, күндүзү дагы азыр светтерди коюп койгон. Бир учуруп алгандачы, макулбу? Азыр тааныштык, азыр көрдүк, эми акырын кете беребиз.